алейкум YouTube көрүүчүлөр. Баарыңыздардын карман орозоңуздар кабыл болсун. Мен бүгүн ифтарга пирог жасайын деп жасап жатам. 5 жумуртка керек. 1 чыны сахар керек, шекер. 1 пачка разрыхлитель керек. Жарым стакан суу май керек. Анан 2 чыны un керек. 1 чыны düşes сок керек. Кимде ким düşes сок болсо düşes сок кошсоңор болот. А эгерде сүт кошом же айран кошом дегендер болсо, аларды кошсоңор да болот. Менин үйүмдөгүлөр düşes менен жакшы көргөндүктөн düşes менен жасайм. Düşes сок менен, лимонад менен. Жасасаңар болот, абдан даамдуу. Баарын аралаштырып чалып алабыз. Рецептин описанияга жазып коем. Менин чыгарган тамак аштын рецепттери описанияда болот. Ошол жерден көрүп карасаңар, баардык рецепттер бар. Ар бир жасалган нерсенин астына жазып коем. Жакшылап чалып, ундары эзилгенче аралаштырабыз. Миксер барлар миксер менен аралаштыргыла, миксери жоктор вилка менен же кашык менен же мондай венчик менен аралаштырсаңар деле жарай берет. Өтө коюу, өтө сүйүк болбош керек. Мен 1,5 чыны un салгам. Суюгураак болуп калды, анан дагы жарым чыны un коштум. Ошондо баардыгы 2 чыны un кошулду. Абдан жеңил. Үйдөн жасасаңар болот. Жарым чыны менен суу май кошуп атам. Кадимкидей эле тамак жасаган суу майдан кошосуңар. Эч кандай оорчулугу жок. Ушинтип баарын аралаштырып, чалып, листке салып, духовкага коюп койсоңор 15-20 мүнөттө бышып чыгат. Муну үстүнө крем сүйкөсөңөр да болот, сүйкөбөй жесеңер да болот. Мен бүгүн сүттүн акчасына быштак, сыр, кефир алгам. Ошол быштак шоколады менен алгам. Ошону үстүнө жаап көрөм анан. Мынакей листке салып бышырып алдык. Момундай болуп бышты. Мынакей бышырсаңар болот. Мынакей кыздар, менин пирогум даяр болду. Үстүнө шоколадный творогтон сүйкөп туруп, анан шоколад сыйып койдум. Чай менен ичсеңер абдан даамдуу болот. Жасаңыздар, силер дагы менин каналыма катталыңыздар. Подписаться басыңыздар. Класс басыңыздар. Көрүп туруңуздар, дагы көп нерселерди жасап чыгарып турам. Орозоңуздар кабыл болсун, тамагыңар таттуу болсун. Баарыңарга рахмат.